Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри мамлекеттик жана ири иш чараларда фонограмма менен ырдоого тыюу салды. Фонограмманы ооздуктай турган номер 557-буйрук 2022-жылдын 30-декабрында чыккан. Эми театрда, кинозалда, музейде, клубда, китепканаларда жана спорттук имараттарда фонограмма менен ырдоого болбойт. Талап аткарылбаган учурда иш чараны өткөргөндөр жана маданий жайдын жетекчиси жоопко тартылат. Мен аны туура эле көрөм. Себеп дегенде, азыр деген бизде 6 миллион адам болсо, 6 миллиондун жарымынын баары ырчы болуп кетти. Бул ырчы болуш үчүн адам билим алыш керек. Ырчы болуш үчүн өзүнүн кесипкөй, профессиональный ырчылар бар да, ырдай турган, өздөрүнүн ишин өздөрү кылыш керек. Чындыгында бул нерсе, чындыгында эми ошол ырчылардын баардыгысы, кимиси ырчы, кимиси ырчы эмес, ошол тазаланып иргилет деп ойлонуп атам. Музыка менен жан дүйнөсүн толтурган Айзере Калыкова Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинин 4-курсунун студенти. Ал бул жаатта билим алып, кесипкөй ырчылардын катарын толуктагысы келет. Мындан улам ал музыка жаатында билим алып, учурда классика, эстрада жанрында жандуу үн менен обон созо алат. Азыр мен кандайдыр бир кандай конкурс болбосун, кандай жерде болбосун, живой ырдаганга даярмын. Биздин вокал жаатында мен эстрада, классика жаатында живой ырдай алам десем болот. Музыка менен жашап, өмүрүн ырга байлаган ырчылар гана чыныгы таланттар экенин белгилеген Майрамбөш Шүкүралиева ырчы жандуу үн менен ырдашы керек деген пикирде. Деген менен бүгүнкү күндө фонограмма менен ырдаган ырчылардын саны арбын. Вокал дегенди бизге келген балдар, кыздардын баардыгы, мисалы, ошондой эле жана тойлорго чыгып фонограмма жазып ырдап алган кыздар, балдар акча таап атышпайбы. Фонограмма менен келип 3-4 ырды ырдап туруп 5-6 миң, кээде 10 000 акча алып кетишет. Элди алдоо мүмкүн эмес да. А бирок живой деген живой. Концерттерде дагы мындай өзүнүн живой үнү менен ырдагандагы элдин кабыл алуусу бөлөк да. Жан дүйнөдөн чыккан ыр элдин жан дүйнөсүнө жакшы жетет. Кыргызстанда бүгүнкү күндө фонограмма менен ырдоо кеңири жайылган. Ага тыюу салуу маселеси көптөн бери талкууланып келет. Бул маселе көтөрүлгөн сайын өлкөдө сапаттуу концерт өткөрүүгө талаптагыдай техникалык каражаттар жок экени да айтылат. Деген менен фонограмма менен ырдоого тыюу салынса, ырчылар электен өткөрүлүп, сапаттуу обон созууга мүмкүнчүлүк жаралат. Ошондо контролдоп турса гана жанагы илгертен бери келаткан чыныгы таланттар, өзүнө ишенген таланттар, таза, тунук кооз ырдагандардын да кандай десем, ошолорго да жакшы болот эле. Ошо менен бирге кыйла таланттар электен өтүп калат да. Немелерди, аппараттарды койсо, жылдан жылга ошо минусовкага өтүп, жандуу ырдап айтайын, жандуу ырдаганга не жетсин, ошого баардыгы өтөт эле да. Ошо менен бирге чыныгы таланттар дагы мындай электен өтүп калат эле. Буйрукту ар бир маданият мекемесинин жетекчиси аткарууга милдеттүү. Мекеменин өзү өткөргөн же ижаралык иш чарага да жетекчилик жооптуу болот. Ижаралык келишимдерге да ырчы вокалдык аткарууда өз үнү менен гана ырдашы керектиги жөнүндө пункт киргизилет. Талап аткарылбаган учурда иш чараны өткөргөндөр жоопко тартылат. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.